Жыл башынан бери Иркештан менен Торгарттан канча машина кирди? Саны. Жыл башынан бери жыл башынан бери бүгүнкү күнгө чейин 1362 машина жүк ташуучу машина Торгарт өткөрмө пунктунан кирди. Жана 2632 автомашина жүк ташуучу автомашина Иркештан өткөрүү пункт аркылуу кирди. Жылдын башында билесиздер баягы 2'den 4'ten 5'ten 10'го чейинки гана жүк ташуучу машиналар кирип аткан. Азыркы күндө климаттын өзгөргөндүгүнө байланыштуу Торгарт өткөрмө пунктунан 30-35 Иркештан өткөрмө пунктунан дагы ошондой эле көрсөткүчтөр. Анын ичинен кетүүчү транзиттер бар Иркештан тараптан Өзбекстанга. Сиз мага мындай эле айтыңызчы. Мына Райым Миллион деген кайман ат менен Матраимовдун убагында канча машина кирчү, азыр канча кирип калды Райым кеткенден бери? Ошо соотношениясын айтыңызчы. Ал убакта бир күндө 70'ten 100 машина кетчейин Торгарт өткөрмө пунктунан кирчү. Ошондой эле көлөм Иркештан өткөрмө пунктунан кирчү. Азыр айырмачылык эми өзүңүздөр көрүп атасыздар 70 төмөндөп кетти. 70 пайызга төмөндөп кетти. Значит, Райым Миллион хороший менеджер экен да. Балким туура айтасыз. Ну хорошо, Райым кетти. Ошонун акылын алып иштетсеңер болот беле? Туура нуккага колдонсок алып кетсек болот. Эмнеге ошону колдонбойсуңар? Биринчиден пандемиянын шарты жол бербей атат. Экинчиден ал убактарда баягы башкача это не аргумент. Башкача механизмдер болуп турду. Бизнесмендин баардыгы Казакстанга кетип калды. Казактар тартып алып койду. Туура айтасыз. Ошон үчүн мен баягы айтайын айтып атканым ошо инвестициялык климатты оңдошубуз керек деп. Кантип оңдойбуз? Силер сүйлөшүп күн өткөн сайын уже позицияңарды кетирип атпайсыңар. Кантип оңдойсуңар? Бул жерде мына отчетуңарды мына справкаңарды карадым. Строительство 17%. Промышленность уже 10%-тан ашып кетип атат. Жылдын аягында уже ясно Алмаз Кушбекович, силер программа развитияңарды аткара албайсыңар. Уже жарым жылдык эте уже все. Силер жыл эртеге сентябрда келесиңер дагы. Өзгөртүп бергиле деген келесиңер. Башка жолуңар жок. Мына Өзбекстандын мен инвестиционный программасын постоянно караймын. Аким менен прокурорду байлап коюп кеткен бизнесмендерге. Аким менен прокурор. Ол жумушуну аким менен прокурор инвесторго келет экен. Сени ким текшерди деп баштайт экен. Эмне проблемаң бар деп баштайт экен. Ошону аким менен прокурор чечет экен. Если налог какой-то необоснованный претензия койсо, ошону власть чечет экен. Налог менен. Мунуң туура, мунуң неправильно. А, конечно, аларга инвестор келет да. А биз инвестор келе албай жатып, баягы Акаевдин убагындагы 10% бересин, анан иштейсин дегенден кете албай жатпайбыз. Ошон үчүн бизден инвестор калган жок. Бүгүнкү күндө азыр менин билгенимден уже түрктөр чыгып кетти. 10% калды окшойт. Уже кыргыздар чыгып кетип атат, ай, өкмөт.